Ассалому алейкум, жалпы менин досторум. Достор, мен сиздерге бүгүн өзгөчө адам менен тааныштырайын деп чечип жатам. Бул адам жети тилде эркин сүйлөйт жана ошондой эле чет жерлерде дагы көптөгөн кызматтарды аркалап жүргөн биздин Максат Муктаров байкебиз менен Ассалому алейкум. сиздерди тааныштырабыз. Жакшысызбы? Жакшы. Жакшы келип алдыңыз, куш келипсиз. Рахмат. Максат Муктаров байкебиз Германияда, Америкада, Кытайда эмгектенип келет. Кыргызстанды сырт жактан көз салып, бүгүнкү күндө Кыргызстанга, өз мекенине эмгек кылайын деп келип калган учуру. Азыркы учурда биз марафонду, мындайча айтканда, марафон дегенде жашоого машыгуу, төрт тармактан өнүксөңүздөр болот: жеке өнүгүү, үй бүлөлүк бакыт, бизнес, ошол эле убакта коомдогу ордун. Ошол төрт тармакта өнүгүүгө марафон даярдадык. Ошол марафондо өнүгүүнүн жанында сиздерге сюрприз белектерди даярдадык. Ошо сюрприздер аркабызда турган машиналар экен. Бул машиналарды биздин катышуучуларыбыз, кыргыз эли кандай кылып утуп алса болот буларды? Жөн эле биздин марафонго катышат, өздөрүн өнүктүрөт. Ошо катышкан, марафонго катышкандарга биз белектерди беребиз: үч BYD, BYD Кытайдын электро машиналары, ошол убакта телефондор, анан акчалай белектер болот. Эгер жашооңузду өнүктүргүңүз келсе, ошолорго биз стимул катары ушул белектерди Белектер. А марафонго катышыш үчүн жөн гана 1000 сом бересиз, марафонго катышасыз. Мына, достор, эгерде сиздер жашооңуздарды дагы өйдөдөн көргүңүздөр келсе, көбүрөөк нерсе үйрөнгүңүз келсе, болгону ушу 1000 сом менен марафонго катышып, өзүңүздөр үчүн дагы пайдалуу кеңештерди алып, андан сырткары ушундай сонун жаркыраган тулпарларды, ак тулпарларды жана майда белектерди утуп алсаңыздар болот экен. Эгерде марафонго катышууну кааласаңыздар, ушул номерге байланышып, кененирээк маалымат алсаңыздар болот. Мен жалпы подписчиктериме ийгиликтерди каалайбыз.